25-январь күнү Кадамжай районунда айлана чөйрөнүн тазалыгын камсыздоо жана жарандарга ыңгайлуулук жаратуу максатында шаар аймагында 13төн ашык таштанды таштоочу урналар орнотулду. Аталган долбоор Кадамжай райондук жаштар комитети жана шаардык жаштар кеңеши менен биргеликте даярдалып, ага Жаштарды өнүктүрүү институту коомдук фонду, Тынчтык демилгелери коомдук бирикмесинин кызматташтыгындагы «Жаш тирек» долбоору алкагында Бириккен Улуттар Уюмунун Демократия фондунун каржылык колдоосу менен ишке ашырылды. Мындан сырткары, аталган долбоорго Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясы, Кадамжай шаардык мэриясы материалдык жактан колдоо көрсөттү. Ал эми таштанды урналары негизги көчөлөргө орнотулду. Кичинекей маалыматтык кампанияны жүргүзүп атабыз. Бул маалыматтык кампаниянын ураны «Жаштар таза коом үчүн, таза шаар үчүн» деген. Ошонун алкагында биз кичинекей Кадамжай шаарына ушундай кооз тазалык урналарын коюп атабыз, таштанды урналарын. Бул жергиликтүү бийлик органдарынын кызматташтыгында, бул Кадамжай район акимияты жана Кадамжай шаарынын мэриясынын кызматташтыгында ишке ашырып атабыз. Буюрса, дагы долбоорлордон кызматташабыз деген ишенимдебиз.